Намазда оюңуз бузулабы? Ар кандай ойлор келеби? Мисалы соодадасыз, соода тууралуу ойлонуп кетесиз, ишиңиз тууралуу ойлонуп кетесиз, стройкада иштейсиз, стройка тууралуу ойлонуп кетесиз, айтор оюңуз бузулуп атабы намазда? Демек бул жакшылык. Эмне үчүн жакшылык? Эмне үчүн бул жакшы намазда оюңуз бузулганы? Себеби сизге шайтан келип иштеп атат да. Шайтан өтө убактысын эконом кылган, өтө убактысы тың болуп эсептелет шайтандыкы. Сиз демек сизге карата күрөшкө чыктыбы, демек сиздин намазыңыз кабыл болуп атат, намазыңыз жакшы. Ошон үчүн келип азгырайын деп атат. Негизи эле намаз бузуш маселесиндеги, ой чачыраш маселесиндеги адамдарды 3 класска бөлүп карасак болот. Биринчи класс бул эми башталгыч класс десек болот да. Эч нерсени билбейт, Куран аяттарын билбейт. Эми хидаят берип Аллах Таала мечитке эми келишти баштады да. Бул эч нерсени билбейт, буга шайтан убактысын кетирбейт. Бул көп нерсени билбейт да. Ал эми экинчи түрдөгү урматтуу мекендештерим адамдар бар. Булар чокуга мындай Куран окушту билип калды, Куран окуганды арабчадан окуп калды, Куранды билип калды, устаздар кызматында эки жака жүгүрүдө дагы ар дайым ушундай биз сыяктуу адамдар, сиз биз сыяктуу адамдар. Чоку турат, чокуга аракет кылып бир кадам чыгып атат да, эми чыгайын деп атат. Буларга шайтан өтө күчтүү атака кылат, өтө күчтүү басым жасайт буларга. Неге? Себеби биринчи класста калтыргысы келет да. Көтөрүлбөсүн бул. Чыгарбасын, ушул экинчи класска, үчүнчү класска чыгарбаш керек да. Ошон үчүн бул өтө катуу аракет кылат. Ал эми үчүнчү класс булар эң күчтүүлөр. Мисалы Умар ибн Хаттаб пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтат, Умар бир көчөдөн басса, шайтан жиндер башка көчөгө качып өтүп кетет деп. Желкесине шайтан желкесине сайып койгон Умар радиаллаху анху болуп эсептелет. Айтайын дегеним, аракет кылышыбыз керек. Аракет кыла беришибиз керек. Бул шайтан, айттым го, мен айткандай, шайтан өтө убактысын эконом кылган, убактка өтө тың болуп эсептелет шайтан. Ал ошо арак ичип жүргөн, ал өзүн арам жолдордун кылып жүргөн адамдарга келип убактысын кетирип отурбайт. Алар аракет кылып, ушул намазды үйрөнөм, Куранды үйрөнөм дегендерге өтө катуу басым жасайт. Алар өзү менен өзү бул биздин катарда дейт дагы, аларга убакыт кетирип отурбайт. Эми шайтан бисмилланы үйрөнүп, эми хидаятка келип, үшү, намаздагы үшү. Мисалы соодагер соодасын кылып жатса, шагирти келип калат, шагирти сен карап тур магазинди, мен намаз окуп алайын дейт, пешимди мисалы үчүн. Клиент келип калат, клиент $15 бер дейт, бул шагирти бербейм, $20 болчу дейт, ал чыгып кетет, $10 келген эле $5 болсо да пайда бере бербеди деп намазда ойлонуп кетет да ушундай адам да. Ошон үчүн биринчи себеби ушу соодадан сырткары мечитке барып окуганга аракет кылыш керек. Соода жерин таштап, үйүн таштап, хайяла сала, намазга келе, хайяла фала кутулууга келгиле дейт да. Үйдүн түйшүктөрүнөн, дүкөндүн проблемалардан, соода проблемалардан кутулуп намазга келип эс алып кет дегени да бул. Раббың менен сүйлөшүп кет дегени. Бүгүн адамдарга өтө таң каласын, бир өзү тааныбаган адамы дагы телефон чалып калса тик туруп сүйлөшөт да. Атасы менен ушунчалык катуу сүйлөшөт, шефи менен ушунчалык бактап коюп жакшы сүйлөшөт, тилин табат. Бирок Кудай айткан, Кудай буйруган иштерди кылбайт. Бирөлөр шефи не десе кылып коет акча үчүн. Аллах табарак ва таала бейиштүү убада берип намазды оку дейт, бул тишим ооруйт, намаз окубайм дейт да. Бутум ооруп атат, намаз окубаймын дейт. Ушуну ар кандай шылтоолорду өзүнө токуп чыгара берет. Кылам деген адам жол табат, кылбайм деген шылтоо табат. Шылтоо тапсаң таба бересиң, урматтуу мекендешим. Демек, жалпысын айтканда, намазда үшүңүз, оюңуз кетип атабы, шайтан азгырганга аракет кылып атабы? Бул демек жакшы экен. Алымдарыбыз айтат, негизи эле зикирде ушу намазда ой бөлүнүшү, мисалы үчүн зикир кылып атасыз, оюңуз бөлүнүп атат, мен каякта элем, намаз окуп атып элем, зикир кылайын дедим эле го, не кылып койдум деп кээде өзүңүз таң калып каласыз. Канча рекет окудум деп өзүңүз да билбей каласыз. Ушундай кылганы жакшы. Ушинтип болсо дагы улантып окуганы жакшы. Зикирди кылганы жакшы, кылбай койгондон көрө дейт да. Демек бир адам бар, эч нерсе кылбай эле, жөн эле жүрөт, кой. Кээ бирөөлөр бар го, мисалы үчүн, же намаз окуп туура жолдо жүрөйүн, же намазды таштап, ушу арагымды ичип, ушу жолдо эле жүрөйүнчү, ушу намазга жакындап эле коеюнчу, бир тараптуу болоюн дейт да. Жок, арагыңды дагы кээде мынтип жаман токтоно албай, кээде пендечилик кылып шайтан азыр ичип коюшу мүмкүн. Бирок гусулумду алып, Кудайдан кечирим сурап, тобону да токтотпосо намаз уланта бер. Баягы алымдарыбыз айткандай, бүтүндөй таштап койбо да. Кээ бирөөлөр бар ушундай, мен ушул жолдон эле жүрөйүн дегендер.
андай туура эмес урматтуу мекендештерим.